Ассаламу алейкум, достор! Жалпы эле биздин Аалым Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? Жалпыңыздарга бүгүн биз кайрадан эле ноокаттан салам айтабыз. Бүгүн 2024 жылдын 7-март күнү болуп калды. Апта күнгө бүгүн аптанын бешинчи күнү, жок, бейшемби күнү, аптанын төртүнчү күнү, туугандар. Адаттагыдай сиздерге Ноокат шаарында курстарды тааныштырайлы. Ноокатта погода бүгүн мына ушундай. Мына жерде Финанс Кредит банки, бир сыйра мен сиздерге көрсөтүп коеюнчу. Мына жерде курсту караңыздарчы, туугандар. Доллар 89,30, евро 96,80, рубль болсо 0,98 тыйын болуп калыптыр. Финанс Кредит банкта бүгүн мына ушундай. А биякта болсо Манас деген бала, аксессуар магазини бар ушул баланын. Мына жерде, мына Манас деп. Ушул балага келип, телефонго эмне керек болсо, ушудан ала бересиздер, туугандар. Биздин атыбыздан келсеңиздер, арзан болот. А Манас, мына Капитал банк, туугандар, биякта дагы доллар жок экен, евро 96,50, рубль болсо 0,98 тыйын. Жакшы, рубль сонун, туугандар. Лайктан басабыз, тарс тарс былчытып былчытып. Биз менен болуп турсаңыздар, буюрса, биз сиздерге күнүмдүк ушундай реалдуу курстарды көрсөтүп, тааныштырып, билип берип турабыз. Эми болсо мен сиздерге Бай Түшүм банк көрсөтөйүн. Бай Түшүм банктагы курс баалары. Бул жакта доллар 89,30, евро 96,90, рубль болсо 0,98 тыйын. Машалла. Доскреда банк. Бул банкта сатып алуу доллар 89,43, евро 97,20, рубль болсо 0,98 тыйын. Коммерциялык Кыргызстан банкы болсо доллар 89,40, евро 96,90, рубль болсо бул жакта дагы 0,98 тыйын. Эми баардыгына кызык болгон акча алмаштыруучу жер. Обменниктер кандай койду курстарды? О, алыстагын көрсөтөйүнчү мен силерге. Доллар 89,51, рубль болсо 0,97,5 бул жакта. Жакшы, туугандар. Мына ушул астагы номерлерди мен сиздерге жөндөн жөн койбоймун, ар дайым эле айтамын. Эгерде сиздерге Россияда отуруп болобу же кайсыл жакта болбосун, арзан үйүңүздө отуруп алып эле электронный билеттерди алсаңыздар болот. Азия банк, бул жакта сатып алуу күнгө жакшы чагылыш көрүнбөй калыптыр мынакей. Доллар 89,40, евро 97,00, рубль болсо 0,98 тыйын. Өтө сонун жаңылык. Көрдүңүздөр, бүгүн ноокатта мына ушундай жаңылык, деги эле курс боюнча бүгүнкү жаңылыктарды көрдүңүздөр. Эми болсо каналга катталганды унутпайбыз. Сиздерден эчтеке кетпейт. Көпчүлүк бөлүгүңүздөр каналды катталбай, подписаться болбой көрүп атат. Ассаламу алейкум. Жалпы биздин Москва шаарында иштеп жүргөн мекендештер жана ошондой эле Москва шаарына жаңыдан гана барган биздин боордоштор, эгерде сиздерде кандайдыр бир документ жагынан көйгөйлөр боло турган болсо, Төрөбеков Нурсултан деген баланы мен сиздерге сунуштаймын. Ал бала буюрса документтин баардык түрлөрүн жасайт. Трудовой договор, перевод, паспорт, несудимый справка, регистрация, деги эле документ жагынын бүт баардыгын базадан чыгарып, базадан чыга турган кылып, сиздерге жакшы кызматтарны, сиздерге жакшы документтерин жасап берет. Андыктан Төрөбеков Нурсултанга байланышып, ошол документ жагы менен иштешсеңиздер болот. Мына ушул астыдагы номерлер Төрөбеков Нурсултандын номери. Андыктан кызматташабыз.